Сиз азаттыктын биз жана дүйнө бөрүсүн көрүп баштадыңыз. Саламатсыздарбы? Студияда Кубат Касымбеков бүгүнкү чыгарылышта. Кыргызстанда коронавирус күч алды. Акыркы 25 күндө эле COVID-19 чалдыккандар менен андан кайтыш болгондордун саны 2-2,5 эсе көбөйдү. Өлкөдө эпидемиологиялык абал көзөмөлдөн чыгып бараткан жокпу? Мындай шартта өкмөт да, карапайым жарандар да кандай аракет көрүшү керек? Кыйналып аткандар көп да. Эми биздин медицина буга даяр эмес экен да, айтмакчы болгонумча. Мындай көп ооруларды кабыл алганга даяр эмес. Коңшу Казакстанда да бир күндө анализинен коронавирус табылган адамдардын саны 1,5 миңге чейин жетип жатат. Дарыгерлер COVID-19 ыңгайлашкан ооруканалар толуп калганын айтышууда. Казак бийлиги дүйнөнү каптаган илдет менен кантип күрөшүп жатат? Кыргызстандан баштасак, өлкөдө соңку күндөрү коронавируска чалдыккандардын саны Катар менен эң жогорку чекти көрсөтүүдө. Апта башынан бери күн сайын кеминде бир киши COVID-19 илдетинен көз жумду. Москвадагы аскердик парадка барган кыргыз президентинин делегациясынан коронавирус табылып, Сооронбай Жээнбеков парадка конок иретинде катыша албай артка кайтууга аргасыз болду. Кыргызстанда коронавирус менен ооруканага түшкөндөрдүн жана илдеттин белгилери байкалса да дароо тест тапшыра албай жаткандардын катары калыңдаганы байкалууда. Эмне кылуу керек? Алдыда мурдагы саламаттык сактоо министри Талантбек Батыралиевдин ойнугабыз. Ошондой эле Кыргызстан менен Германияда карантинден кандай майнап чыкканын изилдеп чыккан Германиянын Херфорд шаарынан байланышта турган мекендешибиз Канат Ишенбек менен дагы маектешебиз. Алгач Айнура Жекше кызынын баянын көрүп алалы. 205, 163, 207. Бул Кыргызстанда дүшөмбү, шейшемби жана шашымбы күндөрү анализинен коронавирус табылган адамдардын саны. Мындай көрсөткүч 11 майдагы же өлкө аймактарында өзгөчө абал алынган күнү катталган бейтаптардын санынан 11-15 эсе көп. Ал күнү Кыргызстанда 14 адамдан гана коронавирус табылган эле. Июнь айынын башынан бери эле өлкөдө коронавируска чалдыккандар кеминде 2 эсе, COVID-19 көз жумгандардын саны 2,5 эсе көбөйдү. Вирусту жугузуп алгандардын 3-тен бири Бишкек шаарына туура келет. Бул болсо адреси башка деп кетти. Бейтаптардын көбөйүшү ансыз да араң жан кыргыз медицинасына чоң сыноо болууда. Соңку күндөрү COVID-19 менен стационарларга түшкөндөрдүн саны көбөйө түшкөнүн статистикада ооруканадагы бейтаптардын өздөрү да ырастап жатышат. Мындай наплывга, мындай көп кишиге, мындай көп кишини принимать эткенге биз вообще туура эмес экен, биз даяр эмес экен. Медициналык кызматкерлердин эми просто айтып отурсаң, моякта иштеп аткандарын көрсөң, буларчы жанагы средства индивидуальной защиты кийип жүрүшөт да. Анан бияка киргенде буттары шөлпүлдөйт да, мен түшүнбөйм, бул эмне үн чыгып атат депчи. Жанагы костюмдун ичинен тердеп атып, буттарында эме резиновый өтүктөр бар, ошонун ичине агат экен да. Ай, шалпылдайт, ичи толтура суу экен. Мына мен ошондо жазганда тетиги манипуляционный деген кабинет бош болчу, тетиги стерилизационный деген кабинет бош болчу. Ошол жака, ошол кабинеттерге жаткызып атышат эмечи. Орун жок. Орун жок, просто тупо орун жок да. Бишкек шаарында коронавирустун көбөйүшү менен симптомдору анчейин байкалбаган бейтаптар мурдагыдай дароо ооруканага жаткырылбай, дарыгерлердин көзөмөлү менен үйүндө дарылана баштады. Мындан тышкары коронавирустун белгилери пайда болуп, тест тапшыра албай жаткандар, 118 ыкчам номуруна кайрылып, жооп ала албагандар же тесттин жыйынтыгын күтүп жаткандар да аз эмес. Негизи 18-чи числодон баштап өзүмдү жаман сезе баштадым. Башым ооруп, дам сезүү, анан жыт сезүү азыркыга чейин жок. Мисалы үчүнчү, бүт эле жанагы Telegram каналынан же болбосо Facebook'тан дагы өзүнүн рекомендацияларын карап аттым да кечкечи. Анда биринчи эле кезекте 118-ге чалгыла деген сунушу бар да, бирок ага чалыш невозможно болуп калды. Ал дайыма занят болуп туруп алды да. Анан мен Билайндын ачылган колл-центрине чалдым. Алар жардам бергенге аракет кылды, бирок аларга деле жыйынтык чыккан жок да. Анан кээ бир ошол коронавирус аныкталган адамдардын сунушу менен мен бул өзүбүзгө тиешелүү поликлиникага чалдым. Алар болсо
бригадага мени каттап коюп, кезек менен анан экинчи күнү гана мага кезек жетип, анан мага келишти да. Адеп кыргыз бийлиги коронавирус эпидемиясы өлкөдө 20-24 апрелде туу чокусуна жетет деп болжогон. Ал түгүл май айында саламат сактоо министрлигинин өкүлдөрү абал оңолуп баратканын билдиришкен. Эгер баштапкы божомол туура болсо, ушул маалда илдет басаңдап калышы керек эле. Бирок статистика мунун тескерисин көрсөтүүдө. Жооптуу жетекчилер COVID-19 күчөшүнө карантиндин алынганы, элдин эрежелерге баш ийбегени жана сырттан келген жарандардын көбөйүшү сыяктуу бир нече фактор себеп болгонун билдирүүдө. Эң негизги жоопкерчилик ушул бейтаптын биздин граждандардын өзүндө болуп атат. Эң негизги мына көрүп атасыздар, Бишкек шаарында биз өзүбүз көрүп атабыз, транспортту көрүп атабыз. Бишкек шаарында беткапсыз жүргөндөрдү көрүп атабыз. Эл көп чогулган жерлерди көрүп атабыз. Бишкек чүй областы акыркы убакта мындай тез өсүп кетти да. Ошону алдын токтотуш үчүн биз мен суранат элем, санитардык нормаларды сактайлы. Ал арада вирус президенттик аппараттан жана жогорку кеңештен тарта шаар мэрлери, жергиликтүү жетекчилерге чейин жетти. Эпидемия башталгандан бери 600-дөн ашуун медик коронавирусту жугузуп алды. Министр Сабиржан Абдыкаримов өлкөдөгү бейтапканалар заманбап талаптарга жооп бербей турганын мойнуна алганы менен ооруканалар COVID-19 чалдыккандарды тейлегенге даяр экенин белгилеп жатат. Кыргызстанда коронавирус качан ооздукталат? Илдетке чалдыккандар жапырт көбөйсө, аны кыргыз медицинасы көтөрө алабы? Азырынча бул суроолордун жообу ачык бойдон кала берүүдө. Алдыда айтылган суроолор боюнча адистердин пикирин уксак, биз менен Бишкектен байланышта мурдагы саламат сактоо министри Таланбек Батыралиев жана Германиянын Херфорд шаарынан байланышка чыккан Gerresheimer Medical Systems фирмасынын улук инженери Канат Ишенбек турат. Саламатсыздарбы? Талант мырза, сизден баштасак, мына Кыргызстанда коронавирус күчөп жатканын сиз күтүлгөн эле жагдай деп мүнөздөп келесиз. Москвага барган президенттик делегациядан да жаңы вирус аныкталганын уксаңыз керек. Бул да коронавирустун жайылуу деңгээлин көргөзөт го. Коомчулук ушу делегация Москвага аттанар алдында тест тапшырды бекен, тапшырса биздеги тесттердин сапаты начарбы деген суроолорду жаадырып атышат интернетте. Буларга эмне деп жооп берет элеңиз? Мен биринчиден биздин делегация Москвага кетип атып бердиби, бербедиби, анын менин эч кандай маалыматым жок. Бирок мен ойлойм, биздин өлкөнүн делегациясы буга чоң жоопкерчилик менен мамиле кылып, бул парадка катышпай кайра келгенине режимге болгон сый деп ойлойм. Ал эми тесттер тууралуу эмне айта аласыз? Анткени азыр айтып өткөндөй эле Кыргызстанда тесттердин сапаты канчалык мындай талапка ылайык деген суроолор берилип жатпайбы? Эми тесттер боюнча бүгүнкү күнгө чейин кандай кемчилик болгонун ушуга чейин коопсуздук кеңеши, республикалык штабтан бир катар, андан башка баамсыз соц тармактарда бул жөнүндө айтылып келет. Бирок булардын башталганда атайын бир канча мамлекеттин контролдо алдында болгон гана борборлорго уруксат берилген. Албетте булар жетишсиз саны боюнча дагы, мүмкүнчүлүгү боюнча дагы. Бирок сапаты боюнча аябай начар дегенден алысмын. Так айтыш керек. Кээде ушул соц тармактарда жайылып жүрөт, тапшырдым. Биринчи тапшырдым, негатив чыкты, анан экинчи, үчүнчү да чыгып калды, же болсо тескерисинче. Бул ар кандай мындай тыянак чыгарууга жол ачкандай болот, бирок андай эмес. Сиз саламаттык сактоо тармагын жакшы билесиз, министрликти жетектегенсиз, бирок мына соңку күндөрү 118 номер менен байланыша албай жаткандар, тест тапшыра албай жаткандар аз эмес экенин угуп жатабыз. Тестти дагы жыйынтыгын күтүп жатышат. Илдетке чалдыккандардын көбөйүп жатканын дагы статистика күбөлөп жатат. Натыйжада Кыргызстандын медицина тармагына катуу күч келип, абал көзөмөлдөн чыгып бараткан жокпу? Жок, анткени мындай да, бүгүн бир өзүңүз билген эле ушу борбордук Азиядагы кээ бир мамлекеттер коронавирус пандемия башталганда буну кабыл алган деле жок да, эч кандай маалымат деле тараткан жок, тест жок, оору жок дегендей бир мамиле болду. Бирок эми Кыргызстанда андай болгон жок. Кемчиликтери да болсо, бул иш чараны жогорку деңгээлде алып барды, өзүбүздү албай алынча дегендей да. Бирок мына тестти жетишсиз болгонун, бүгүн каалагандар тапшыра албаганы бул белгилүү. Анткени башта биз
мындай жекеменчик борборлорго же болсо каалагандарга бул мүмкүнчүлүктү инвестицияга берген жокпуз. Тестирлөө борборлордун жетиштүүлүгү болмоюнча бул кезек дайым болот, кыйынчылык болот. Бирок сандын көбөйүшү, сандын тестирлөөлөрдүн санын көбөйүшү менен бирге позитив чыккандардын саны көбөйөт. Буну бир кырдаалды курчап контролдон чыгып кетип атат деген максат менен максатта жыйынтык чыгарууга мен кошулбайм. Бирок ошол эле учурда сизден бир суроо сурайын. Мисалы, карантинди Кыргызстан деле башка өлкөлөрдө болуп киргизди. Карантин маалында салыштырмалуу көзөмөлдө болуп турду. Бирок карантин алынгандан кийин, мисалы, июнь айындагы эле статистиканы карасак, июнь айынын башындагы менен азыркы статистиканы салыштырсак, COVID-19 өлгөндөр саны 2,5 эсе көп болуп жатат. Демек, бул карантин учурунда элдет ооздукталбай калды дегенди билдирет да. Жок, андай эмес. Албетте бүгүн коомдун, ошондой эле сиздердин, журналисттердин оюнда ар кандай жыйынтыкка бара турган мындай себептерди өзү Саламат сактоо министрлиги күнүмдүк берген брифингтерге буга жол ачып койду. Анткени пикке жеттик деди, экинчи пик келди дедик, ал болбогондо толкун дедик, кырдаал оор деп баратат деп атканда, албетте калктын оюнда ушундай бир сезим келет, ситуация контролдон чыгып атабы деп. Бирок брифингтерде берилген кээ бир маалыматтарды карасаңыз, эгерде мурда тестирлөө борборлорунун саны аз болсо, азыр көбөйдү. Андан башка дагы адамдар өздөрү өз каалоосу менен барып тестирлөөдөн өтүп атат. Талант мырза, саны өскөн сайын мунун саны өсөт. Талант мырза, мен моо багытта айткан элем, мисалы, Жаңы Зеландия карантин бүткөндөн кийин карантин бүтүп аткан учурда биз нөлгө жеткиздик деди да. Кыргызстанда мисалы нөлгө эмес, онго да жеткен жок. Мен ошону айтып атам. Ошондуктан сизден сурап атам. Кыргыз бийлиги ошондо жетиштүү аракет көрдү, баардыгы шайма-шай деспи? Жок, андай эмес. Мен сизге кайталагым келбейт. Коопсуздук кеңешинде сын пикир президенттик деңгээлде аппараты республиканын жогорку эң жогорку деңгээлде коопсуздук кеңеши аябай катуу сынды айтып буга баа берди. Мен ага токтолгум келбейт. Даярдыкта каталык кетирди. Медиктерди керектүү эме шаймандар менен камсыздоодо ката кетирилди. Коомдук уюмдар менен байланышта ката кетирди. Булардын бүт баарын айтып атат. Бирок ошонун жыйынтыгында келип анан болгон бүгүнкү көбөйүү дегенде мен узакмын. Эмнеге? Биз карантин ачылды. Ачылган күндө мен өзүм ушунчалык таң калдым. Эчтеке болбогонсо бир күндө көчө толду, парктар толду. Каяка барсаң эч кандай баягы кечээ пандемия бүгүн бүтүп токтолуп калгандай элдердин кандай десем бул пандемияга болгон мамилеси мен эч көрө алган жокмун да. Ушул тууралуу да алдыда сөз кылабыз. Негизи социалдык тармактарда болобу, коомчулук арасында болобу, Кыргызстандагы эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу ар кандай чараларды сынга алган жана абалдан чыгуунун жолдорун сунуштаган пикирлер да жок эмес, анда адистер да жок эмес. Азыр алардын айрымдарынын пикирин угуп алалы. Салык тармагында иштеген досум ковид менен үйүндө жатат. Салык кызматында эл толтура болчу. Маршруткаларда бет капсыз адамдар ашык алган. Калкты тейлөө борборлорунда кезек күткөндөр. Элдин жоопкерчиликсиздиги тууралуу сөз кылуунун кереги да жок. Мамлекет COVID-19 от алышына шарт түзүп койду. Кесиптешибиз коронавирустан көз жумду. Элдин вирус ойдон чыгарылган дегени күлкү келтирет. Үйдө отургандын ордуна коомдук жайларды аралап жүрүшөт. 2 айлык карантин учурунда бекемдешибиз керек болгон саламаттыкты сактоо системабыз сууга кире электе чөгүп кетти. Чектен чыккан шалаакылык жана даярдыктын жоктугу үчүн өкмөт гана эмес, бардыгын көзөмөлдөшү керек болгон жогорку кеңеш да күнөөлүү. Антпесе алар ал жакта эмне үчүн отурушат? Канат мырза, сизге келсек, сиз ушу Германияда иштеп жаткан фирма дары дармектерге, вакциналарга айдиштерди жасайт экен. Сиз ишиңизге байланыштуу да, коронавируска байланыштуу кырдаалга кызыгып, Германия менен Кыргызстандагы эпидемиологиялык абалды изилдеп чыктыңыз. Сиздин чакан изилдөө эмнени көрсөттү? Германия менен Кыргызстан карантин маалында жана андан кийинки кырдаалды канчалык натыйжалуу көзөмөлдөй алышты? Саламатсызбы, Кубат мырза? Мен иштеген Герес Хайма фирмасы күнүнө 5-6 миллион
вакцинага, дары-дармектерге шприц, ампула жана бөтөлкөлөрдү чыгарат. Ошондой эле эгер COVID-19 вирусуна каршы вакцина чыгып калса, биз ал вакцинага эдиштерди чыгарабыз. Ошондуктан фирманын ичинде ага даярдык көрүүдөбүз. Дайыл көрүп жатканыбызда биз илимий макалаларды изилдеп, эпидемиологиялык абалды карап турабыз. Мен ошол Германияда эпидемиологиялык абалды карап жатканда, ошо Кыргызстанда кандай болду экен деген кызыгуу жаралды жана ошондо кичинекей бир чакан бир изилдөө кылып көрдүм. Ал изилдөөмдүн натыйжасында мен вирустун жайылуу индексин изилдеп чыктым. Интернеттен тапкан статистика боюнча мени таң калдырганы Кыргызстанда үйдөн чыкпоо карантинине карабай вирустун жайылуу индекси эч качан бирден ылдый түшпөптүр. Мени ошол таң калдырды да. Ушул бирден ылдый дегенди түшүндүрүп коесузбу? Мисалы, азыр карантинден кийин Германияда бир адамдын дагы канча адамга жугуза алат деген индексти айтып атасыз, э? Ошол бирдин тегерегинде болуп жатты карантин алгандан кийин. Керек болсо бирден да бир аз түшүп 0.6 7ге чейин жетип жатты. Кыргызстанда карантин аяктаганда ушул көрсөткүч кандай болуп жатты? Вирустун жайылуу индекси бул вирус бир кишиден канча кишиге жугарын көргөзөт. Эгерде вирустун жайылуу индекси бирден ылдый болсо, демек вирус убагы менен азыраак кишиге жугат жана убагы менен жоголушу мүмкүн. Эгерде вирустун жайылуу индекси бирден көп болсо, демек вирусту жугузгандар убактысы менен көбөйүп кете берет деген сөз. Германияда карантин биздегидей киргизилбесе дагы, ошол локдаун учурунда вирустун жайылуу индекси 0.7ге чейин түшүп, азыр бирдин тегерегинде кыймылдап жатат. Ал эми Кыргызстанда вирустун жайылуу индекси эч качан бирден ылдый түшпөптүр. Статистиканы карап көрсөк, 3156 кишинин арасынан 556 медицина кызматкерлери экен. Демек 17% медицина кызматкерлери. Демек ооруканалар ошол вирусту жайуунун эпицентри болгон болушу мүмкүн деген жыйынтыкка келдим. Талантбек мырза, сизге келсек, мына коронавирус күчөгөн сайын өнөкөт оорусу барларга, өзгөчө улгайып калган адамдарга коркунуч туулуп жатканы айтпаса да түшүнүктүү. Дүйнөлүк адистер азыртадан эле айтып атышат, буга чейин да айтышкан, вирус толук кетпеши мүмкүн, ал менен жашаганды үйрөнүш керек деп. Мына эми азыр Кыргызстанда бир күндө 200 тегерегинде адамдан вирус табылып жатпайбы? Анан мындай темп менен уланса эртең андан да көбөйбөйт деп эч ким кепилдик бере албайт, балким азайышы мүмкүн. Деги эле кырдаалды жөнгө салуу үчүн эмне кылуу керек? Пандемия деген эмне? Пандемия деген бул дүйнөлүк деңгээлдеги бир коронавирус, вирустун адамзат менен болгон согушу. Ошол согуш жүрүп атканда кандай болот? Курулган штаб республикалар же болсо бүт өлкөлөр чек араны жаап, карантиндерди жарыялап, ар бир өлкө өзүнүн күчүнө жараша бул илдетке каршы күрөшө баштады. Ушундайбы? Коронавирус пандемия убагында штаб 24 саат, жетекчилер 24 саат, ар бир келген сырколунун акысы барбы, жокпу, мындай жыргап кеткенден больницага келген жок да. Ал оорусуна жараша жеткиликтүү жоопту да, кызматты да алыш керек. Ошондуктан биздин алгоритмде мындай сен ТК кет деп башка жака жолдогон туура эмес. Мен бүгүн бул пандемия болгон күрөштө бүткүл медициналык жетекчилердин 24 саат иш ордунда болуп ишти көзөмөлдөөсүн талап кылат элем. Ар бир сыркоолу маңдайында тирүү жандуу адамды көргүсү келет. Түшүнүктүм. Коронавируска чалдыккандар талант агай, мына көбөйсө да, Кыргызстанда саны көбөйсө да, бул илдетке же статистикага ишенбегендердин пикирлерин интернеттен окуп калып жатабыз. Алардын арасында COVID-19га чалдыкканын айтып чыккандарды бутага алып, аларды да сындагандар жок эмес. Азыр Бишкекте ушу коронавирустан дарыланып жаткан психолог Асель Сүйүнбаеванын пикирин уга кетели. Демин балдар, эми аны билбейм, түшүнгөн киши түшүнөт болуш керек, мындай өнөкөт оорусу барларчы. Демин жетпей алганда мен ушуга чейин аябай жакшы мындай кармалып келеатканым да, но бүгүн түштө ушундай жаман болдум да. Анын менин кичинекей кызым бар, ошону ойлодум, ар жак бери жак мындай ой, мындайым жок эле. Просто элдер билиш керек да, что мындай өнөкөт
күчтүү бар адамдар өлүп деле калышы мүмкүн да. Мындай буга деген туура баягы серьезный мамиле кылыш керек да. Антпесе болбойт. Элдер эшикте тойлоп жүрүшөт, куран окутуп жүрүшөт, конокко барып жүрүшөт. Таң каласың да, кайдагы конок, кудай урмадыбы азырчы. Кээ бирөө мындай чын эле легко переносят, мындай тынч эле жөн эле мындай грипп сыяктуу эле ооруп коюшат да. Ошол кишилер мага мынтип жазып атат да, жөн эле грипп турбайбы, эмне эле ага анчалык мындай пиар кылып эмне деп жазышты, Минздравдын пиарыбы же правительстводун пиарыбы, айтып койбойсуң деп тааныбаган кишилер сен деп сүйлөп, мындай вообще шумдук да эмичи. Анан таң каласың, анан бирок антип да айта албайсың да, сенин үйүндө бирөө ооруганда анан түшүнөсүңбү депчи. Анын ал ооруганда бүттү да уже, ошо жакшы болмок беле. Сен легко ооруп кетсең, сенден башкалар катуураак оорушу мүмкүн, сен билбейсиң да, правильно. Анын элдердин ушундай просто таң калтырат да. Бишкектик психолог Асель Сүйүнбаеваны пикирин уктук. Канат мырза, ушул жерден сиздин пикирди биле кетели. Мына Германиядагы чараларга сиз көз салып келесиз. Германияда программанын алдында мындай карантин эрежелери так сакталды деп айтып кеттиңиз. Пикириңиз менен бөлүшөсүзбү? Мисалы, эл жалпысынан эрежелерди канчалык так аткарышты, канчалык азырда так аткарып, ушу өкмөттүн айткандарын ба, бийликтин айткандарына баш ийип жатат? Биринчиден коронавирус Кытайда эле башталганда Германияда вирус тууралуу маалыматтар таратылып баштаган. Коронавируска күрөшүштүн эпидемиологдордун алып барганы себеп болду окшойт. Германияда алар абдан ачык, айкын жана реалдуу маалыматтарды берип жатышты. Ошол маалыматтар ишенимдүү болгондуктан эл дагы ага, элдин көбүнчө бөлүгү ага баш ийип жатты жана азыр деле жакшы баш ийип атат. Таланбек мырза, мына эрежелер так аткарылбаса коронавирустун кесепети оор болорун дүйнө өлкөлөрүндөгү бир топ мисалдар бир нече ирет күбөлөп койбоду. Саламат сактоо тармагындагы адис катары элгеби, жооптуу жетектерге кандай кеңеш айта кетесиз? Элге айтар элем, биринчиден коронавирус бар, муну кооптонуш керек. Бирок биздин жетекчилерге, штабка, саламаттык сактоо тармагындагы менин коллегаларыма айтат элем, бүгүнкү кырдаал толугу менен мамлекеттин коопсуздугун маанилүү болгон бир кырдаал. Ошондуктан жогорку деңгээлде жоопкерчилик, эң жогорку деңгээлде. Мен айтар элем дагы бир жолу, саламаттык сактоо тармагы бүгүнкү күндө Кыргызстанда жетиштүү түрдө кызмат берүүгө даяр. Бирок медиктердин ошол өзүнүн иши менен толук кандуу иштеси үчүн бүткүл башка тармактар аларга жардам бериш керек. Алардын тамагы керек болсо, алардын ишке кантип барып келет, кантип кайтат, кала турган жери дегендей. Үчүнчүсү, коом менен болгон мамиле, коомго такталган маалыматты таратып жеткизип берилген суроого жооп канааттандыраардык түрдө берилиши керек. Анткени ар бир суроонун аркасынан жаралган суроо бар. Биринчи пик дедик, экинчи пик дедик, акырында келип бул пиктерден эмес азыр 207'ге жеттик, ушундайбы? 43'ке чыкканда пик дедик. Булардын бүт бардыгына аз да болсо күнү түнү отуруп элге жеткиликтүү кызмат беришибиз керек. Үчүнчүсү, өнөкөт оорулар менен 19-жылы канчалык сандагы сырколу ооруканаларга кайрылса, алардын саны азайбайт. Алар жеткиликтүү түрдө кызмат алышы керек. Пандемия деп 3 ай үйдө жатканда бүткүл биздин саламаттык сактоо тармагы күнү түнү колунан келишинче ушул кырдаалга даярданышыбыз керек болот. Пандемияны эч ким күткөн эмес. Бюджетте пандемия болот деп эч кандай акча каралган эмес. Элдин алдында сүйлөшүп, эртең бийликке келем деген саясатчы азаматтардын бүт бардыгы бүгүн жогорку деңгээлде шайлоого даярданып атса, ошол күчүн бүт эл алдына чыгып, элди толук кандуу пандемияга мобилизациялоого, өздөрү үлгүлүү жүрүш турушу менен элди түшүндүрүүгө, колдон келсе жардам берип,
елди пандемия бар, биргелешип кутула ал деп, ушу пандемияга каршы мобилизацияга чакырдылар. Саясий упай утан деп ойло болсун, бул туура эмес. Бүгүн Кыргызстан үчүн эң негизгиси, башка өлкөлөрдөгү кадар жогорку деңгээлде оор кырдал мындан чыгып кетүү негизги максат. Ооба, сиз айткандай, пандемия, коронавирус пандемиясы элдетти бир гана Кыргызстан эмес, дүйнөнүн башын ортоп, ойлондуруп турган чак. Кыргызстандагы эпидемиологиялык кырдаалды биз мурдагы саламат сактоо министри Талантбек Батыралиев жана Германиянын Херфорд шаарынан байланышка чыккан мекендешибиз Канат Ишенбек менен талдадык. Сиздерге чоң рахмат. Биз берүүбүздү бир саамдан кийин улантабыз. Азаттык радиосунун телеберүүлөрү иш күндөрү ЛТР телеканалынын кечки эфиринде. Жигердүү жаштар, интеллектуалдуу муун жана дымактуу улан кыздар, алардын максаты, идеясы, демилгеси жана көйгөйү. Жума күнү 21:30 жаштар үнү, багыты жана жашоосу Азаттык Плюс командасынын ТВ долбоорунда. Казакстанда да карантин жумшаргандан бери коронавирусту жугузуп алгандардын саны өсүүдө. Маселен, июнь айынын башынан бери эле өлкөдө илдетке чалдыккандар дээрлик 3 эсе көбөйдү. Соңку бир аптадан бери бир сутка ичинде анализинен вирус таап алган адамдардын саны болсо 1000-1500 чейин жетип жатат. Дарыгерлер ооруканалар толуп калганын айтышса, бийлик өкүлдөрү абал көзөмөлдө экенин билдирүүдө. COVID-19 байланыштуу Казакстандагы соңку кырдаалды алдыдагы баяндан көрүп алалы. Скорые бригады вот стоят. Пацаны, скажите, скорые? Да, скорые. Принимают в МЦ? Нет, не принимают. В ЖД принимают? ЖД тоже не принимают. Вот сколько скорых бригад стоят. Люди больные задыхаются. Казахстанда коронавируска чалдыккандарды кабыл алган айрым ооруканаларда орун жетишпей жатканын интернетке тараган мындай видеолорду ал жакта иштеген медиктер да ырастап жатышат. Алматыдагы дарыгерлердин бири өз иштеген оорукана COVID-19 кабылган бейтаптарга жык толуп калганын айтып берди. Ооруканада науқастардын саны өтө көп, ооруканага сыймай да жатыр азыр. Дарыгерлер тәүлүгүнө 20-22 саат жумуш жасап жатырбыз. Типти энтиги мен демалуу кыйындап жөтөлүп жаткан науқастардын өзү де сенбейди. Мен де жай гана суктап калдым деген сыяктуу сылтаулар менен халықтың осы сенбеуінің кесірінен қазір ушылып тұр жағдай. Нағыз карантиндік кез осы кез болу керек еді. Жағдай қиын. Андықтан чоң шаарлардағы ооруканалар мурдагыдай вирусту жугузуп алгандардын баарын эмес, абалы оор бейтаптарды гана кабыл алууга өттү. Алматыда COVID-19 ыңгайлашкан бейтапканаларда орун тартыш болуп жаткандыктан стадион өңдүү спорттук жайларда убактылуу чатырларды ачуу сунушу да айтыла баштады. Мындан тышкары эпидемиянын күчөгөнү тест тапшыруучу жайларга да оорчулук келтирип койду. Өткөн аптада Нур-Султанда жана Алматыда мындай мекемелер бир нече күнгө жабык турду. Казак башкаласында анализ тапшыра албай жаткандар көп экенин коронавирусту жугузуп алган журналист Настоящее время телеканалынын кабарчысы Эрнур Досчанов ырастады. Ну, со сдачей тестов у нас в Казахстане творится полный беспредел. Казахстанда тест тапшыруу тармагында башаламандык өкүм сүрүп жатат. Тесттерди кабыл алган мамлекеттик мекеме убактылуу жабылып калды. Элдин баары жеке менчик клиникага чуркашты. Ал жакта кезек күткөндөр абдан көп экен. Мен дене табам көтөрүлгөнүнө карабастан оператор менен жеке менчик лабораторияга бардым. 5 мүнөткө кирип тест тапшыруу үчүн 4 сааттан көп күтүүгө туура келди. Кезекте тургандардын арасында температурасы көтөрүлгөндөр, пневмония менен жүргөндөр да бар. Очень много людей рядом стоят. 18 миллиондан ашын калкы бар Казакстанда 13 марттан бери коронавирусту жугузуп алгандардын жалпы саны 30 000 ашты. Казак бийлиги алардын 10 000 ашуунун симптомдору жок экенин билдирүүдө. Расмий статистикага ылайык, март айынан бери кеминде 130 адам COVID-19 каза болду. Бирок казак бийлиги коронавируска чалдыгып, өнөкөт ооруларынан көз жумган дагы 60 адам бар экенин билдирүүдө. Азаттыктын каза кызматы Алматынын сыртындагы коронавирустан кайтыш болгон бейтаптардын сөөгү коюлган көрүстөндө жаңы жайлардын саны расмий айтылгандан көп экенин таап чыкканы белгилүү. Мындай статистикалар менен Казакстан калкы 14 миллионго көбүрөөк Өзбекстанды да артка калтырды. Өзбекстанда эпидемия башталгандан бери 6,5 000 адам коронавируска чалдыкса, алардын 20 көз жумду. Казак бийлиги коронавирус жайылып жаткан мойнун алганы менен кырдаал көзөмөлдөн чыкты, ооруканалар толуп калды деген маалыматтарды четке кагууда.
На сегодня развернуты. Бүгүнкү күнгө карата өлкөдөгү бейтапканаларда 35226 керебе даярдалган. Алардын 37% гана толгон, 63% бош. Инфекциялык стационарларда 7544 инфекциялык керебеттер колдонулуп жатат. Алардын 75% толгон. 75%. Казахстанда коронавирус мурдагы президент Нурсултан Назарбаев менен саламаттык сактоо министри Елжан Биртановтан баштап район жана облус башчыларына чейин жетти. Өлкөдө коронавируска байланыштуу март айында киргизилген чектөөлөрдүн көбү июндун башында алынган эле. Казахстанда кырдалды. Азаттыктын казак кызматынын редактору Руслан Меделбек менен талдасак. Руслан, салмаспы. На шаршемби күнү Казахстанда 1630 адамдан коронавирус табылды. Бул Казахстан үчүн антирекорд, эң жогорку көрсөткүч болуп калды. Өлкөдө COVID-19 илдети эмне үчүн мынчалык тез ушундай масштабта жайылып кетти? Кырдал көзөмөлдөн чыгып кеткен жокпу? Негизи 11 мамыр күнү Казахстан төтүнчө жагдайды аяктады да карантин чараларын жеңилдете баштады. Осыдан кийин жаңагы поезд, самолет, автобус барлыгы калалардын ичинде жүрө баштады да. Бийликтин шешими, Казахстан бийлигинин шешими экономиканы ашуу керек болду да. Өткөнү көп халык жумушсуз калды деп. Осыдан кийин халык арасында карантин чараларын жаңагы арагашыктык сактоо, маска кийүү, кол жууп жүрүү деген шарттардын барлыгы сакталмады. Онун натыйжесинде мына маусым айынын башынан баштап Казахстанда коронавирус жуктургандардын саны күн сайын өсүп келе жатыр. Казыр мына 30 миңден асып кетти коронавирус жуктургандардын саны жана күн сайын кем дегенде 5-6 адам кайтыш болуп жатыр. Бунун себебин энди бийлик халкка жабат, халк бийлик дүрүс жумуш істемеди дейт. Эки тарапта өкүнүшкө орай бир шешим жок негизинен. Сол осы негизги үлкөн маселе, халк менен жаңагы сенбейтиндер көп одан кийин. Казахстанда бул бүкүл Орталык Азия элдерине тән сыякты. Вируска сенбейтиндер. Менин туускандарымдын ичинде бирде бир адам ауырып жаткан жок. Бул саясат деген жаңагы сөздөр осы коронавирустун өсүүнө кесири болду деп ойлойм. Мына эми ушундай жагдайдан Казахстандан Нур-Султан жана Алматы сыяктуу ири шаарларында ооруканалар толуп баратканы тууралуу бир кабатырланткан маалыматтарды алып жатабыз. Сиздердин кабарчылар дагы ушул тууралуу күндө берип жатат. Сизде кандай маалымат бар? Ооруканалар чындап эле ооруканаларда абал начарбы? Алматы қаласында қазір инфекциялық стационар дейді, яғни коронавирус жұқтырғандар, пневмонияға шалдыққандар, жатқызылған ауруханалардың 90-95% толық деп күнделікті айтып жатыр. Және елде ауыр жағдайда жатқан, Алматы қаласында ауыр жағдайда жатқан адамдардың саны қазір 150-ге жуықтады. Бұл қалада күніне кем дегенде 1-2 адам қайтыс болған туралы хабарламыз. Одан кейін жаңағы Нұр-Сұлтан қаласында, ел астанасында 90% жаңағы инфекциялық стационарлардың, ауруханалардың 90% толған дейді. Елде тест жетіспей жатыр, анализ тапсырам деген, өзінің ақшасына анализ тапсырам деген адамдар тест тапсыра алмай жүр, жедел жәрдемге хабарласа алмай жатыр. Одан кейін Қазақстан соңғы кездері осы маусымның 13-нен бастап коронавирус статистикасын екі түрлі есептей бастады. Симптомы бар, симптомы жоқ деп. Симптомы бар адамдарды ғана ауруханаға жатқызамыз, ал симптомы жоқ адамдарды тек онлайн байланыспен дәрігерлер бақылап отырады. Коронавирус табылды, бірақ симптомы жоқ деген адамдардың өздері көп жаңа әлеуметтік желіде жазып отыр. Бізге ешқандай дәрігер хабарласып жатқан жоқ, не істерімізді білмейміз деген сияқты. Дәріханада қарапайым аспирин, парацетамол сияқты дәрілер мүлдем таппай жатыр адамдар. Өйткені қазір Қазақстанның басқа аймақтарында жаңа Алматы мен Нұр-Сұлтаннан бөлек Павлодар, Ақтөбе, Шымкент, Түркменстан, Түркістан облысы, Петропавл сынды аймақтарда пневмонияға шалдыққандар көп болып отыр. Қайтыш болғандар туралы айтып қалбадың ба, Руслан? Мына вирус табылса да басқа ауруларынан же өнөкөт ауруларынан көз жумгандарды казак бийлиги өзүнчө санай баштады. Сиздин кесиптешиңиз Алматынын сыртындагы атайын көрүстөндө COVID-19 каза тапкандардын сөөгү коюлган жайга барып келип, ал жайда көрүстөндө расмий айтылгандан да көп экенин таап чыкты. Ушу коронавирустан каза тапкандардын саны. Деги эле Казахстандагы эпидемиянын чыныгы масштабы белгилүүбү? Қазақстан бейлігі, Қазақстандағы жалпы осы пандемияның, коронавирус пандемиясының нағыз картинкасы белгісіз. Себебі қаншадан вирус жұқтырғаны әлем көріп отырған жоқ. Өйткені жаңағы Джон Хопкинс сияқты коронавирустың жұқтырғандардың есебін жүргізіп жатқан
үлкен орын зерттеу орталықтары Қазақстанның жаңағы ресми статистикасын ғана беріп отыр. Бірақ елде жаңағы негізгі статистика бойынша 21 мың адам дейді. Ал жаңағы симптом жоқ адамдарды қосып кеп жерген кезде 30 мың адамда. Сондықтан қайтыс болған адамдардың да, вирус жұқтырған адамдардың да қанша нақты қанша екенін дәл басып айту қиында. Өйткені Қазақстан жаңағы коронавирус жұқтырса да басқа дерттен қайтыс болды деп кейбір адамдарды негізгі статистикаға қоспай жатырды. Жаңағы бес симптомны деп айтып жатыр ғой өздері. Симптом жоқ адамдар, егер оның бойынан коронавирус табылмаса, оны апарып жазылғандардың статистикасына қосады да. Айығып кеткендердің. Иә, айығып кеткендердің статистикасына қосады, бірақ жұқтырғандардың статистикасына қоспайды. Бұл жерде манипуляция бар да. Көптеген біз сөйлескен сарапшылардың көбі Қазақстандағы шынайы картинка көрсетілмей жатыр, манипуляция көп деп жатыр. Ал биліктің өзі, бұл біздің өзіміздің тактикамыз, инфекцияны тоқтатуға деген өзіміздің ұстанған тактикамыз деген сияқты ақталумен келеді. Коронавирус қатты өршіп жатқан аймақтарда карантин шаралары қайтадан күшейіп жатыр. Мысалы, сауда орындары жабылды, азық-түлікке қатысы жоқ базарлардың барлығы қайтадан жабылып жатыр да. Бұл жерде билік толық, кейбір мамандар айтып жатыр, Қазақстан қайтадан кем дегенде бір ай болса да толық карантинге қайта отыру керек деген сияқты. Мысалы, Қырғызстанда карантин алынғаннан кейін той топырлар, Құран оқытмай деген көріністер көбейіп, халық көп топталып кеткені мәлім болды. Мұны дағы бір себеп қатар айтып жатады. Қазақстанда ұшындай жағдайлар байқалды ба? Иә, бізде де ондай бар. Өйткені тойханалар әлі ашық емес, мейрамханалар, ресторандардың барлығы жабық, бірақ адамдар жаңағы тойды өзінің үйінің алдына палатка құрып, немесе үйінің алдына үстел қойып, той жасап жатыр. Ешқандай үгіт насихатқа қарамай, халық осындай тыңдамай, өлім жетім кезінде Құран оқу, құдалық жасау, той жасау барлығы әлі күнге дейін жалғасып жатыр. Кеше бүгін ғана бір ақпарат шықты. Қазақстанның оңтүстігінде бір тойға полиция қызметкерлерінің өздері барып қатысқан деген. Оларға жаңа жауапқа тартылды деп мәлімдеме жасады. Өйткені әлеуметтік желіде видео тарап кеткен. Бір-екі-үш полицейдің тойда отырған видеосы тарап кеткеннен кейін сол Шымкент қаласының полиция департаменті шынымен растап оқиғаның болған осындай жағдай болды. Оларға қызметтік сөгіс жарияланды деп мәлімдеме жасады. Бұл халықтың сенбеуі, халықты сендіре алмады деп ойлаймын. Алғашқы наурыз кезінде вирус тарап жатқан кезде Қазақстанда вирус жұқтырған адамдардың барлығының дерегі құпия сақталады, ешкімді жарияламаймыз деп халыққа ешқандай коронавирус жұқтырған бірде бір адамды көрсетпеді де. Осыны көрмегеннен кейін халық коронавирус жұқтырғандарды өздері өз көзімен көрмегеннен кейін ешкім сенбеді. Үгіт насихаттың халық арасында, үгіт насихаттың дұрыс жүрмегендігінен халық сенбей той томалақ жасап кетті деп ойлаймын. Түсінікті. Рахмат сізге, Руслан. Қазақстандағы соңғы қырдалды Азаттықтың қазақ қызматының редакторы Руслан Медербек айтып берді. Біз ұшыныменен біз және дүйіне берісін жиынтықтаймыз. Саны Қуат Қасымбеков алып барды. Сақ саламат болыңыздар. Ору сырқудан олақ болу.